Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биз эми кезекти кыргыздын бир улуттук салты десек деле болот. Кымыз ичип жарышкан, дал ошол кымыз жарышына биз өзгөчө кичинекей инилерибизди чакырдык. Атыңыз ким эле? Исхак. Исхак, канчанчы класста окуйсуң? 2-3 өтүп атам. Өтүп атам. Бул жактагы бала сенин классташың, э? Экөөңөр тең элесиңер да. Сенин атың? Эсенбек. Эсенбек. Силер классташсыңар экен, да? Бир класста окуйсуңар. Демек, мындай шарт. Азыр дагы 2 литр кымыз бар. Көрөбүз. Болду деги чейин ичмей. Кеттиби? Бирок биринчисин бат-бат ич керек. Даярсыңарбы? Биринчи орунга уюлдук телефон, утулганга 200 сом акчалай белек, а? Даярсыңбы? Ооба. Даярсың. Сенчи? Ооба. Даярсың. Аяктарды алабыз. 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 Ким биринчи ичип бүтсө, бир упай берем. Түшүнүктүбү? 1-2-3 кеттик. Мына ушинтип урматтуу телекөрүүчүлөр, буюрса, кымыз батыл башталды. Бизде кыргыздын 2 мыкты чыгаан жигиттери кымызды ичип жаткан учуру. Бул жигиттин кымызынын аягы бир аз чуңкур болгонуна карастан, бир упай кол чалып коебуз. Ра! Атың ким эле? Эсенбек. Эсенбек, да, бир упай сенин атың? Исхак. Исхак, бирок негизги эң акыркы жыйынтыктоочу ким иче албай калган чейин ичебиз. Билебиз да? Демек мен кийинки кымызды куям. Бул жерде идиш жок болгонуна байланыштуу алайкынын куралдыктарынын куруттун идишин бошотуп кымыз куйдук. Кандай сезимдер болуп атат? Жакшы элеби? Кыйналып элексиңби? Жок. Нормально. Сенчи? Жок. Жакшы эле. Ушул кечиште бир 5 литр кымыз ичип койгулайсыңар, бирок мына демек эсеп менен айтканда бул жигиттер бир ичкенде жарым литрден 500 граммдан кымыз ичип жаткан учуру. Эсенбек жана аты? Исхак. Исхак жана Эсенбек, аяктарды алабыз. Экинчи 1-2-3 кеттик. Негизи көпчүлүк кымыз ичпей жүргөн адам үчүн ушул аяктан бирди ичүү деле кыйла эле кыйынчылыкка барат. Мына Эсенбек кусту. Эсенбек кусту. Эсенбек, шашпай ич. Исхак шашылбастан өзүнүн стратегиясы менен ичип жаткан учуру. Буюрса ойлойбуз, күлүк ат кийин чабат дейт. Исхак экинчи жолу кускан учуру. Негизи мындай учурда кыргыздар, ура, кыргыздар бир кой союп беришет. Кыйын болду, бирок эң кызыгы Исхак, а Эсенбекте бир упай бар болчу, бирок Эсенбек эки жолу кусуп жана аяктагы кымызын иче албай калганына байланыштуу Исхак бир упай бар эле. Исхак кийин акырында кусту, бирок аягына чейин ичип бүтүп кусканына байланыштуу мен ойлойм калыс чечим болду. Исхак, сен куттуктайм, мол уюлдук телефон сага. Дагы да болсо кымыз ичишти күчөтө бер, бул сеники. Эсенбек, 200 сом сеники. Кандай, ден соолук жакшы элеби? Ооба. Кыйналбадыңбы? Нормально да. Исхак, кандай болду, жакшы элеби? Ооба. Кукпайсың, э? Демек кол чаап коебуз кыргыздын мыкты жигиттерине. Ура, көрүшкөнчө достор, ура.